Кыргыз-тажик чекарасында жарадар болгон жоокерлер Баткенге келген Ташиев чырдын себебин айтты. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен Баткен облусуна иш сапары менен келген деген 3 июнда журналисттерге билдирди. Камчыбек Ташиев жаңжал жайлоодогу пикир келишпестиктерден улам чыкканын айтты. УКМКнын башчысынын айтымында ал Баткенге кыргыз-тажик чекарасындагы атышууда жаракат алган аскер кызматкерлеринин ден соолугун текшерүү үчүн келген. Анын айтымында жаңжалды жөнгө салуу максатында Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара өкүлдөрүнүн ортосунда сүйлөшүүлөр жүргөн. Камчыбек Ташиев чек ара сызыгына алынып келинген аскердик техника тууралуу маалыматка комментарий берди. Биздин да аскердик техникабыз бар. Жайлоо Булакбашы аймагындагы атышуу болгон жерде болгондуктан ал жака техникаларды өткөрүү кыйын. Биз кандайдыр бир деңгээлде жабдууларды жакындатууга аргасыз болдук. Учурда кошумча күчтөр жана техникалар туруктуу жайгаштырылган пункттарга кайтып келишти. Азыр кооптонууга негиз жок. Азыр эң башкысы чек арада жарадар болгон аскер кызматкерлеринин өмүрүн сактап калуу деди Камчыбек Ташиев. Бүгүн 3-июнь күнү Булакбашы жер келгенде Тажик тарап менен болгон конфликт болгон. Чек арачылардын ошонун негизинде бүгүнкү күндө биздин эки чек арачыбыз, эки жоокерибиз жаракат алган. Ошол жаракат алган жоокерлердин кабар алуу боюнча урматтуу президентибиз Садыр Кожоевич Жапаровдун берген тапшырмасы негизинде мен келдим. Мына Бишкектен бир нече ондогон врачтарды алып келдик. Эгерде алардын жардамы керек болсо, азыр врачтар консилиум өткүзсө, ошол жарадар болгон адамдарды жоокерлерди Бишкекке алып кетүү боюнча атайын ошо самолет менен келдик. Ошо президенттин тапшырмасын аткаруу боюнча. Чек арадагы абал кандай? Азыркы күндө чек арадагы абал туруктуу. Башка жерлердеги чек араларда баардык чек ара посттордо баардык жоокерлер өздөрүнүн кызматтарын иш тартибине өткөрүп жатышат. Сүйлөшүүлөр болду? Сүйлөшүүлөр болду. Сүйлөшүүлөрдүн негизинде ошол жерде бир жайлоону талашып, жайлоо боюнча ушундай жаңжал чыккан. Бүгүнкү күндө азыр баары жакшы. Аскер техникалар киргизилди деп тажик тарапка. Эми аскер техникалар алардын деле бар, биздерде деле бар. Бирок ошол эле мезгилде ал жайлоо жердеги болгондуктан ал жака аскер техникалар кириши өтө оор болгон, кыйын болгон. Бирок кайсы бир деңгээлде ошо жакындатып аскер техникаларын апарганга мажбур болгонбуз. Алар артка кайтарып экен ошондо? Бардык техникалар уже артка кайтты. Бардыгы өзүнүн ордуларына түштү. Эч кандай бир азыр кооптонууга негиз жок. Эң башкы негиз кооптонуу азыр ушул биздин жоокерлерибиздин ден соолугун, өмүрүн сактап калыш үчүн президенттин тапшырмасы менен келдик. Буюрса азыр буларды көрүп, врачтар консилиум өткүзсө, анан Бишкек алып кеткенге аракет кылабыз. Tender öttürdü mü? Dükkanın arkasında